Ингуш эл жомогу. Байбиче менен токол. Көркөм окугандар: Назгүл Бейшеке, Болот Назар, О Шакир. Бирөөнүн эки катыны болуптур дейт. Бири картаң, бири жаш экен. А картаңы өз күйөөсү салабаттуу картайып, өзүнө ылайыктуу болушун каалайт. А жаш токолу тескерисинче, күйөөсү өзүнө ылайыктуу зыңкыйып, жаш көрүнгөнүн каалайт. Байбичеси оңу келип калган учурда күйөөсүнүн буурул аралаган чачтарынын карасын түбүнөн жулса, жаш токол да андан калбай, буурул чачтын арасынан агала көрүнгөндөрүн түбүнөн жулганын койбойт. Мунун акыр аягы эмнеге алып келмек эле? Ортодогу жалгыз эр тасырайган тас болуп тыныптыр. Кыргызчалаган О Шакир.